Саламатсыздар окуучулар, 6-сынып математика китабынын 1308-эсебин чыгарайык. Массасы 400 грамм, концентрациясы 30%, кантты суу эртиндисине 200 грамм суу куюлду. Соңгу эртиндинин концентрациясы нече процент деп бизден сураган. Мен мына жерге формуламызды жаздым. Биз концентрацияны табуу үчүн жалпы массасын жазамыз бөлчек сыгынын астыгына. Сол жазып турган массамызга не кошулуп тур? Мисалы, биздин эсебимизде кантты суу эртиндисин айтылып тургандыктан биз алымына кантты жазамыз. Ону 100% менен көбөйткөн кезде бизде концентрация чыгады. Энди эсебимизге карайк. Бизде массасы нешеу деп берилген? Жалпы эртинди, э, сууга кант салган кадимги эртинди. Онун массасы бизде 400 грамм. Энди биз онун канчасы кант экенин билмейбиз, x пен белгилейт. Ошону биз көбөйтүп беребиз 100%. Сол кезде концентрациясы бизде нече чыгады деп тур? 30% чыгады дейт. Вот ошону чыгарабыз. Мына жерде 2 0 менен мына жерде 2 0 кыскарады. Сол кезде бизде калады x бөлү 4 тең болады 30. Энди мына 4-тү мына жакка ортак бөлүм этип берем, э? Сол кезде x-ибиз тең болады канча? 120 болады. Энди карайык, бул 120 не? Биз нени таптык, x пен нени белгилеген эдик? Мына жерде x пен биз кантты белгилегенбиз. Ягъни биздеги 120 грамм мынау кант болду. Энди просто ойлоңуздар. 400 грамм кантты суу эртиндиси бар, э? Соган сонун неше граммы кант деген сөз? 120 граммы кант. Ал энди бизге дейди, кантты суу эртиндисине дейди 200 грамм суу куюлду дейди. Бизде жалпы массамыз 400 грамм болатынды. Энди осунун үстүнө биз 200 грамм сууну куйдук. Сол кезде бизде барлыгы неше болот? 600 грамм суу болот, э? Вот энди осун жазабыз. Бизде жалпы массамыз 600 грамм болду. Осунун канча проценти кант деди? 120 граммы кант болгон. Биз багана аны таптык, э? Осыны биз энди кайтабыз 100% менен көбөйтүп берген кезде биздин концентрациябыз кайтады, мына турган концентрациябыз табылады. Ягъни бизге концентрациясы неше процент деп сураган болатынды. Вот. Мына 2 0 менен мына 2 0 кыскарат. Сол кезде бизден 120 бөлү 6 деген нерсе калады. 120-ны 6га бөлөтүн болсо нече? 20%. Вот осылай чыгарабыз, эч кандай кыйындыгы жок. Эсеп түшүнүктүү болсо, түшүнүктүү болду деп комментарий калтырып лайк басууну унутпаңыздар. Жана де алдагы эсепти жоголтуп алмаш үчүн менин каналыма жазылып, коңгуроо башына басып коюңуз.